Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу көрөрмандар, урматтуу ат сүйүүчү достор. Мынакей, жараткан Кудай насип этип, 2025-жылдын 19-январында Жалал Абад областы, Ала Бука району, Көк Серек айылыбыздын үстү жагында Бирлешкен участкасында турабыз. Ушул жерде белгилүү, атактуу Кудайкул палбан акебиз, Раматылыктын балдары Акназар палбандын корозунда ушул көк атты сатууга чыгарып атабыз. Акназар палбан, ассаламу алейкум! Алейкум ассалам. Кандай, укам, ден соолугуң жакшыбы? Өзүңүз? Жакшы, шүгүр. Ороз, бияка алып келгин, нерге токтото бер. Мен акырын сурай берем, сен жооп бере бересиң. Ороз, бул ат каяктан келген? Чаткалдан келген, ага. Чаткалдын жылкысы. Чаткалдын жылкысы. Машалла, кара байыр. Кара байыр, таза. Өзүбүздүн кыргыз жылкы да. Өзүбүздүн кыргыз жылкы. Машалла, машалла. Бою канча чыгат? 58. 58ге. 1,58 плюс, а? 60 чыгат эми. 58ге тартканбыз да. Машалла. Канча жашында силерге келди бул? Жаңы зыйына келген, ага. Кайсы жылдары? 2018 келген. 2018тен бери ушул үйдө айгыр коюлуп. Улакка чабылып, а? Айгырдан келет, кичине арыгыраак болуп, ушу кичине улактарга чабабыз. Чоң улактарга деле барып калат. Чоң улакка деле барып коебуз. Ооба. Муну мен баягы Марал экөөбүздүн тоюн чыгардым да, монтаж кылыпчы. 2018 той берген экен, а? Район боюнча эң чоң той болгон экен, а? Ошо тойдо мен баягы Сарталалык Алтын деген бир досум бар да. Алтын аке. Салым салган экен ушул атта. Ушул атта чапкан экен да. Ошол ат ушул экен да. Көтөргүлө, балбандар. Көтөргүлө, көтөргүлө. Тездетесиңер, балбандар, тездетесиңер. Көтөргүлө. Алалдап көтөрөсүң, балбан, алалдап. Таза кылып көтөрөсүң. Алып кел, бияка алып кел. Ай. Машинага алып кел. Алып келбесең, эсеп эмес. Машинага алып кел. Алтын палбан! Машинага алып кел. Мына ат Алтын палбан алып келди. Судьялар келгиле. Токтоп тургула. Токтоп тургула, токтоп тур. Эсеп мынакей. Молодец, Алтын палбан. Эсеп. Токтоп тур. Токтоп тур, ашырба. Токтоп тур. Илгиз кана, Илгиз? Илгиз, келбейсиңби, Илгиз, тезирээк. Куба, Илгизге ашыр. Болот, болот. Болот. Алтын Сарытала. Болот. Ырас өңөрүштү билгени таза жерге ташташ белгиле, балбандар, а? Бу жерде бизди жаман көрсөтүп, өзүңөрдү жаман көрсөтпөгүлө. Таза ташта. Алтын диапазон карастап, ушулар жөнөтүп алалы меймандарды. Сиде. Алтын. Чаткалдын аты кимдин аты Чаткалдын? Чаткалды Осмондун атына башы көзүн жарып мына алтын алып келди. Осмон экенин бактысын, алтындын бактысы мына ушунча эл күбө болуп турасыңар, эми ача козат. Молодец. Алтын, машинаңдар! Алтын даярсызбы? Машина! Алтын! 17. Алтындын көзүн көрдүңөр, куштун көзүнөн курч экен. Лотереяны суйруп келип атып, тай деп кыйкырып келип атыр. Молодец. Чаткалдык ким? Осмон экен атыбы, кимдин аты? Чаткалдык Осмондун атында Сарталалык Алтын бир тайга таштады. Алтын, жолдугун кылып тойду аласың. Осмон экен, жетиң тез алдынан сиз. Тайдын эгеси сиз окшойсуз, жетиң. Тайды алганда анан бул келген. Машалла. Ал убактагы свети башка болгон экен ат түсү. Азыр эми башка. Бунун көк аттар ушундай экен да. Баягы атасы көк болсо же энеси көк болсо көгөрүп кете берет экен, Акназар. Уругунда болсо эле болуп кете берет экен да бул нерсечи. Жакшы. Ден соолугу кандай, Ороз? Ден соолугу жакшы, ака. Эмнени берсең, жей берет. Аябайт. Аябай. Аппетит зор. Аппетит зор, ушу курсак той кылыш керек. Канча килограммга чейин жем жеди? Килограмм 19га чейин жеди. Машалла, бир мал. 5 килограмм эле жеп. А, эки малдан, а? Такага туруштары кандай? Жоош, ака. Мүнөздөрү? Мүнөздөрү жоош. Жаман характери жокпу? Жок, балдар эле кире берет. Жаш балдарды көтөрүп кете турган? Жок. Баягы тебип тиштей турган? Жок, тебип тиштей турган адаты жок. Такага ушу өзүм жалгыз эле такалайм, ака. А? Өзүм жалгыз эле такалайм. А, машалла, машалла. Аркы буттарын ушу бет кылсаң, алдыңкы бутун дагы эмче тура берет. Мынакей, достор, Акназар. Эми боюн айттык, жеп ичишин айттык, ден соолугун, мүнөзүн айттык. Акчасы канча? Өзү, аке, 350 алганбыз. Ошо акем айтты, 380. 380 кем бар, а? Жакшы. 300 цена болду быйыл. Үлкөн бербей туруп арасычы. Арыгыраак эле, ака, айгырдан келген да. Бери көп эле 300гө. Мен андан кымбат алгам, ака, буга болбойт дедим. 300гө өзүм ушу аяш келерин сурап калып Бишкектен. Былтыр барып чабып, аттарын чабып келдик. Жакшы. Сурап калды, атты көргөн эле былтыр. Кызыгып, ошол атты бери кө деди эле. Жок деп, 300гө болбойт деп калдым да. Жакшы. Бул атты мен билгенден Ороз да чабып атты, Акназар да чабып атты, иши кылса, биздин Сапан палбан да чабып атты. Кээде ыркесе чакан улактарда мен дагы чабып аттым, мага да ашырып берсеңер, кайкалатып айдап аттым. Үстү өтө жакшы, мен билгенден үстү өтө жакшы. Белдүү ат, а? Үстү жакшы. Кээ бир аттар мындай адамды уруп берет го, бул урбайт. Торпок ашкандан кийин ылдыйга чапсаң деле уверенность менен чабасың да. Коркунуч жок. Жыгылып калат деп коркпойсуң. Коркунуч жок андай. Машалла. Баасы 380, келишимдүү. Телефон номерди айт эми. 500 менен. 0500, 55. 55. 72. 72. 00. 00. Бул WhatsApp. WhatsApp номери, а? А прямойдон 504 менен. 504. 82. 82. 22. 22. 02. 02. Мынакей, достор. Кимге ушул ат жаккан болсо, ушул номерлерге байланышып, чыгып, келип, көрүп, улактарга салып көрсө болот, а? Салып көрөт. Чоң улакка экинчиге жарайт. Эч арттан калып кетейин деген түшүнүгү жок. Жетер десе бара берет, аке. Ооба. Эч кача турган башкасы жок. Жакшы, жакшы. Анан жашы канча? Жашы. Быйыл жазга 10го чыкма. 10го чыгат, а? Жаңы зыйын алганбыз, 10го чыкма. Мынакей, достор. Ороз полбан эми бир эки жакка ылдыйлатып же жогорулатып бир чабып койчу, көрөйлүчү. А, жаныбар, машалла. Мынакей, достор. Кимге ушул көк ат жаккан болсо, экран алдындагы телефон номерлерге байланышып, соодалашып алыңыздар. Болду, полбан, болду. Көрдүк. Саткан адамга да жакшылыкка буйрузун, алган адамга да жакшылыкка буйрузун. Ороз иним, билегиңен күч кетпесин, оматың берсин. Дайым сарайыңан ушундай жакшы күлүк аттар чыга берсин экөөм, а? Оматың берсин.